Бүгүн Бишкек шаарында Октябрь райондук сотунда кайрадан заноза маалымат сайтына карата козголгон жарандык иш боюнча соттук отурум болду. Башкы прокуратурадан жазылган доо арыз боюнча Атамекен партиясынын өкүлдөрү маалымат жыйынында дача суу айылына кулаган учак президент Атамбаевдики деп маалымат айтышкан. Аны заноза сайты маалымат катары өзүнөн кетиргени үчүн президент Алмазбек Атамбаевдин кадыр баркына шек келтирди деген негизде жарандык иши козголгон эле. Бүгүн анын соттук отуруму уланды. Мунур билгендей, баягы 1 мартта биз пресс-конференция бергенбиз Талайгүл Токтокулова менен. Бай жүк боюнча Өмүрбек Черкешев Текебаев кандай кагазды Турциядан, Венадан алып келип аткан деген маселе болгон. Эмне себептен ал азыр абакта жатат деген сөз болгон да. Анда өзүңөр билесиңер, жүк Алмаз Атамбаевдики болот деп эсептелген. Бирок биз пресс-конференцияда Атамбаевдики деп эмне кылган эмеспиз. Биз кагазды окуп бергенбиз. Заноза маалыматтык каражаттарынын негиздөөчүлөрүнүн бири журналист Нарын Айыптан бул иштин алкагында 3 миллион айып суралып жатат. Соттук отурумга юстиция министрлигинин алдындагы мамлекеттик экспертиза борборунун лингвистика боюнча кызматкери келип, жактоочулардын кайсы сүйлөм же кайсы сөз ажоозун намысына шек келтирди деген суроого жооп бере алган жок. Еще раз. Журналист жазган макалаларында президент Алмазбек Атамбаев тыйын-тыпыр уурдады же мыйзам бузду деп жазылбаганын билдирди. Ал көп суроолорго жооп бере алган жок. Анткени ал өзүнүн мурда Ген прокуратуранын башкармалыгынын жетекчиси берген арыз боюнча, сураныч боюнча бүтүм чыгарган экен. Бул макалада президенттин намысына шек келтирилип атат. Бедели түшүрүлүп атат деп анан кайсы сөздөр бир кайсы бир сөз же бир сүйлөм келтириш керек да жалпы макала эмес. Жалпы макалада Голландия жөнүндө сөз болуп атат, Африка жөнүндө сөз болуп атат, Чехия, Кореялар жөнүндө сөз болуп атат. Алар болсо жалпы макала деп жазган да өзүнүн бүтүмүндө. Анан ушул макаланын ичинен кайсы сүйлөм же кайсы сөз шек келтирип атат десе аны айтылган жок. Нарын Айыптын айтуусунда кайсыл сөздөр деги эле адамдын же ажонун аброюна шек келтирет деген суроого лингвист Жийдегүл Семенова катуу айтылган сөздөр деп жооп узаткан. Сиз өзүңүз адамдын намысына шек келтирет деп кайсы сүйлөмдөр, кайсы сөздөр түшүнөсүз десе катуу айтылган сөз дейт да. Жөө эле мындай резко катуу айтылган сөздөр дейт. Андай болгондо элдин баарын отургузуш керек да. Ким болбосун башка бирөөгө катуу бир жерден айтып койсо эле сындап койсо эле анда ошолор ушундай сөздөр менен алар өздөрү бизде чын эле саясий куугунтук башталганбы деген суроо жаратат да. Нарын Айыптын билдирүүсүндө доого коюлуп жаткан суммалардын баасы дагы өтө чоң дейт. Кичинекей 10 сап макалабы же бир газет бетиби айырмасы жок баарына 3 миллион сомдон деп доо коюлганын туура эмес деп эсептейт. Ошондой эле Нарын мырзанын билдиргенинде бийлик тараптан коюлуп жаткан мындай доолор атайы бийликти сындаган маалымат каражаттарын жолдорун бууп же жабып салуу менен сөз эркиндигин чектеп мажбурлоодо. Анан ошол доонун жанагы суммалары кичинекей бир 10 саптык жаңылык болсо деле 5-6 бетке жазылган аналитикалык макала болсо деле баары 3 миллиондон бааланып атат. Бу дагы өзүнчө бир көрсөткүч го. Негизги телеканалдар, негизги газеттер, негизги сайттардын баары бийлик эмне деп айтса ошону аткарып калышты. Катуусун жок. Ажонун намысына шек келтирилди деп көптөгөн доо арыздар коюлуп жатканына жарандык коомдо көптөгөн кызуу талкууларды жаратууда. Жарандык активисттер жана журналисттер бийликтин мындай жоруктарын сөз эркиндигин кысымга алууда деп баамдашууда. Айта кетсек, Атамекен партиясынын мүчөлөрү менен Заноза маалымат сайтынын соттук отуруму кийинки биринчи күнгө жылдырылды. Азамат Айтбаев, Атайын Next телеканалы үчүн.